Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Жалпыңыздарга Москва жергесинен салам айтабыз, туугандар. Бизде кезектеги автоунаабыз Kia Rio, 2021 жылкы, 1.6 автомат коробкада, комплектациясы комфорт, туугандар. Выкуп лизингден өткөрүп берип атат. Мына, көрүп турасыздар, таксопарк Медва, Волгоградский проспектте. Таанып калдыңыздар болуш керек, Бексултан деген, Бекалмаз деген балдарды, ошолордун чыгарган машинеси. 700 миңге чукул өткөрүлүптүр, 9 ай төлөнгөн, айына 45 600дөн, туугандар. 9 ай төлөнгөн болсо, 27 айды 45 600гө көбөйтөсүздөр, плюс 390 000 берсеңиздер, өткөрүп берет экен. Дагы сүйлөшсө болобу? Болот. Болот дейт, дагы түшөт экен, туугандар. Ошондо кичине түшүп берем деп атат. Ошондо первоначальный берген акчаңыздар менен 27 айды 45 600гө көбөйтсөңүздөр, машиненин жалпы баасы чыгат. Так, машина боюнча историясында ДТП жок окшойт, историясы таза экен. Мына, көрүп турасыздар, машина өзү дагы мындай ухоженный экен. Полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү, мультируль, штатный мафону, кондиционер и подогрев переднее сиденье, подогрев руль. Пробеги 78 065. Панель жактары бар жогу таза, көрүп турасыздар. Могу сиденьялары дагы өтө приятный, таза машина экен. Так, азыр багаж жагын дагы көрүп берейин. Мотор жакты ачып тура бериң. Меткалары ордунда, ногу эки жак боковойго полный наклейка берилиптир, баягы царапина болбосун деп эки капталына жакшы кылыптыр. Капоттун крышкасы таза, арт жактары таза. Эми историясы таза болгондон кийин почти что жаңы машина. Так, мынакей, мотор жактын гана бир сыйра жууп тазалап аласыздар, анан калган жактары таза экен. Дагы бир сыйра айтып коеюн, 390 000 дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Первоначальный бересиздер, 9 ай төлөнгөндүгү үчүн, и плюс первоначальный дагы берилген, онун почти что жарымынан көбүн скидка кылып атат. Ошондо 45 600дөн 27 ай төлөйсүздөр, туугандар. Видеонун темасында номери, чалып байланышып көрөсүздөр. Бизден ыраазы болуңуздар, туугандар. Кийинки видеого чейин көрүшкөнчө.